Mesta jok dep karaga oturgandar bolbosun. Ar bir ökmөт мүчөсү, 16 больницанын кураторы ошол жерде турасыңар керек болсо. Келген кишини мына Ганцига жөнөтүп, бияка жөнөтүп, тияка жөнөтүп отурасыңар. Эгер ошол требутетти ошол уюштура албасаңар, өзүңөр отурасыңар анда ошондой кылбасаңар айтып коёюн. Турбасын ошол жерде бир да адам. Кайра артка кетип, жата албай, эртеси күнү кайра келип жүрө тургандар болбосун. Койко месталарын бардыгын, штативтерди даярдатып коюп, бүт бардыгын спор залдарга даярдагыла керек болсо да мектептерден чыгарып, места жокто эле кайрылып келе бербестер. Эртеңки күнгө түнү жатканга месталардын бардыгы заранее даяр болсун. Койко, пастель, бүт бардыгы менен. Жок дегенде капельница коюп, медик жанында турса кичине өзүнчө дагы морально кичине ошо оорулууга жардам болот. Өзү менен өзү күрөшпөй, ошондо кичине адамдын иммунитети да пайда болот. Ишенич пайда болот. Ошол жерде жатса, хотя под капельницу. Өзүн өзү мунушай дедет, карап атат мени жакшы болом деп. Ошо менен да бир топ жакшы болот. Эшикте калган киши болбосун. Бүгүнкү күнгө кээ бир больницаларда дашык бар очередьте тургандар болуп атат. Мына бөлүнгөн өкмөттүн мүчөлөрү, кара кылган ошолор.